Абдыраимов агай менен МАП, эл аралык ишкерлер ассоциациясы МАПтын өкүлү Мурас Наследие коомдук уюмунун төрагасы, диаспоранын өкүлү Надыр Сооронбаев агайыбыз менен келип куттуктап, Шакирзаданы жана ошол айым коомдук уюмун өзүнүн жакшы белектери жана сөздөрү менен. Урматтуу айымдар, мына ата айтып тургандай, айым коомунун бүгүнкү бир жылдык мааракеси менен баарыңыздарды куттуктайбыз. Айрыкча ушул коомдун жетекчиси айым, сизге чоң рахмат. Ушинтип биздин жакшынакай залда, жакшынакай эмеде, жакшы шартта мындай аябай сонун кыздарды, аялдарды, энелерди, апаларды баарын топтоп, ушул жерге бир жакшынакай кече уюштуруп бергениңиз, сизге чоң рахмат, сизге ийгилик каалайбыз. Ошондой эле бүгүнкү калыстар тобуна ийгилик каалайбыз сиздерге. Ошондой эле мына катышып аткан конкурстун катышуучулары, сиздерге чоң чоң ийгиликтерди каалайбыз. Ден соолук болсун, өмүрүңөр узун болсун, дайыма жакшынакай ушундай маанайда жүрө бериңер. Саламатсыздарбы, урматтуу энелер, эжелер, суйкаган сулуу карындаштар! Биринчиден, баарыңыздарды бүгүнкү энелер күнүнө, энелер майрамы менен чын жүрөктөн өзүмдүн атымдан жана эл аралык ишкерлер ассоциациясынын атынан, диаспоранын атынан чын жүрөктөн куттуктап кетмекчимин. Сиздерге узун өмүр, чың ден соолук каалайм. Ар дайым эле ушул балдарыңыздарга, жигиттерге өзүңүздөрдүн илимиңиздерди, билимиңиздерди, тарбияңыздарды берип жүрө бериңиздер. Сиздерге ушул эненин таманынын астында бейиш дейт, ушул сиздердин таманыңыздын астында бейишке биз ээ болгондой татыктуу жигиттерден бололу. Анан айта кете турган нерсе, бүгүн ушул Шахрзада карындашыбыз жетектеген айым коомунун бүгүнкү бир жылдык ачылышы болуп атат. Ушул уюмга мен чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем, Шахрзада айымга жана ошонун командасына. Эмнеге дегенде, мамлекетти карап отура бербей же бирөөдөн бир жардам сурап, бирөөдү карап отура бербей, өз ара аракет кылып, эч кимден бир сом сурабастан, бир адамдан баштап чогултуп чогултуп, мына ушунча эжелерди, энелерди, карындаштарды чогултуп, бүгүнкү иш чараны уюштуруп аткандагы ар бир адамдын колунан келе бербейт да, эки адамдын башын кошуш да кыйын да. А ушул Шахрзада карындашыбыз баш болгон кыздар, эжелер, сиздерге терең ыраазычылык жана таазим. Ушундай нерсени көбөйтө бериңиздер, өстүрө бериңиздер, илимге, билимге, биздин коомго ушундай чоң салымыңыздарды кошо бериңиздер. Биз дагы баягы кур келбей, ушундай сонун майрамыбызды бүгүн саат 8:00 Вишневая 13тө, Тушино метросунда Чыңгыз Ысмайыловдун «Уламыштар» деген кино тасмасы болмокчу. Ал кино тасма Кыргызстандын жети областын чагылдырган сулуулугун, кооздугун, биздин жакшы жерлерди чагылдырган кино тасма. Ошол кино тасмага 5 билет ушул жеңүүчүлөргө биздин атыбыздан белек катары өзүңүздөр тапшырып коюңуздар. Ошол дагы бир жолу майрамыңыздар менен, сиздерге терең ыраазычылык жана чоң рахмат сиздерге. Чоң рахмат, дүркүрөтө кол чаап коюңуздар кыргыздын патриот мырзалары Москва жергесиндеги. Чоң рахмат. Келиңиздер, анда эмесе ардыгыбыз сөз менен же.